Ыр — адамзат курдашы, ыр — ашыктын сырдашы, ыр — эмгектин жолдошу, ыр — таланттын олжосу. Дагы бир жолу бүгүнкү ыр майрамга кош келиңиздер. Азыр болсо мына ушул обончу жана композитор, кайталангыс керемет обондордун жаратуучусу Нурканбек Турсунбаевдин ыр майрамын сиздерге тартуулайбыз. Көңүлдөр жаман сөздөн кирдейт экен, көңүлдөр жакшы сөздөн бүрдөйт экен. Дүйнөнү бүтүн бийлеп турса дагы, күн өзү күн экенин билбейт экен. Ааламды алтын нурга чайкаса да, ай өзү ай экенмин дебейт экен. Акылы ай ааламды багынтса да, адамдар асылдыгын билбейт экен. Ошондой нурдан бүткөн биздин Нуркан өзүнүн нур экенин билбейт экен. Урпагы эң байыркы күн элинин өзүнүн күн экенин билбейт экен. Нур баласы жүрөгү толкуп ташкан толтура ыр экенин билбейт экен. Жүрөгүн кубулжутуп теңир сүйүп берилген сыр экенин билбейт экен. Көр дүйнө, көр тирликке багынбаган, ырдоодон качан болсо тартынбаган, айтуудан жакшы сөздү тажабаган, жалаң гана жакшылыкка жаратылган, мактанбай, көтөрүлбөй, жөп жөнөкөй жашообузду ырга бөлөп, көрккө бөлөп, арабызда жашап жүрөт бир жакшы адам. Ал Нуркан сенин иниң, сенин тагаң, сенин байкең, сенин жездең, менин агам. О, касиеттүү, ыр канаттуу кыргыз эл, ал Нуркан сенин балаң, шаңданып арабызда жүрсүн аман.